Саламатсыздарбы, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, урматтуу мекендештер. Кайрадан КТРК Спорт телеканалы өз эфирин ат башы жергесинен улантат. Финальная встреча весовой категории до 60 килограмм. В красном углу ринга Канатбеков Ислам из Сокольской области. Против него в синем углу Бекарыс Темирбай из Казахстана. Оба спортсмена обладают вторым разрядом по боксу. И посмотрим, кто же окажется сильнее в финальной встрече. Напомним, это весовая категория до 60 килограмм. Ну, в этой возрастной категории это является тяжелым весом. И, конечно, как Ислам, так и Темирбай Бекарыс оставили своими выступлениями очень хорошее впечатление в полуфинальной, так и в четвертьфинальной встрече. Темирбай Бекарыс, видим, работает именно на дальней дистанции, очень длинные руки у него. Ну и Ислам Канатбеков также, видим, выжидает своего оппонента. Здесь двоечка со стороны Ислама, но здесь на противоходе его прекрасно встречает Бекарыс Темирбай из Казахстана. Видим, выжидает своего оппонента, ну и, конечно, пытается первым номером действовать Ислам Канатбеков. Здесь попадание есть со стороны Ислама. Левым кроссом он несколько раз попал, но, видим, в атаку Бекарыс Темирбай очень ярко вступает, и здесь левым уже он встретил своего оппонента. Здесь еще попадание одно. Ну и видим, конечно, здесь уже нокдаун со стороны Темирбая Бекарыса. Канатбеков Ислам оказался в нокдауне и отчитывает главный рефери этого боя. Бой на этом остановлен. Победителем становится Бекарыс Темирбай из Казахстана. И Победу в этом бою одержал боксер синего ринга Темирбай Бекарыс, Казахстан. Бронзовым призером соревнований становится Нысаналы Берик из Казахстана, обладатель третьего разряда по боксу. Ну и Рахманбердиев Нурсултан, представитель города Бишкек, занял третье место и становится бронзовым призером соревнований. Серебряной медали соревнований у Канатбекова Ислама из Сокольской области. Победителем в данной весовой категории Темирбай Бекарыс из Республики Казахстан. Он стал победителем весовой категории до 60 килограмм. Ортодогу казсын белгиси менен беттеш башталды. Эки мушкерттен көп соккуларды бири-бирине жөндөөнүн аракетин көрүүдө. Башка эпизоддо кулап түшкөн аракет дагы болду Кабатай Мукашуулу тарабынан, бирок ал эч кандай нокдаун алгылуу эсептелинбейт. Азамат өтө активдүү Кабатай Мукашуулу. Ушундай активдүүлүгүнөн жазбастан соккуларды узата бере турган болсо, балким азыр атаандашына чоң кыйынчылыкты жаратып коюшу дагы толук мүмкүн. Ал эми кызыл бурчтан чыккан Актан Болотбек уулу дагы мыкты мушкер экендигин баалап өтүшүбүз керек. Анын эрктүүлүгү чындыгында жарым финалдык беттеште бизге таанаа көрүнгөн. Ал ортодо нокдаун абалы катталды. Ооба, эки катар соккуну өз карамагына Актан Болотбек уулу өткөрүп алууга мажбур болгон. Бул нокдаун абалынан Актан бокска даяр экендигин көрсөттү, бирок биринчи раунд жыйынтыкталгандыгын байкай алдык. В втором раунде мы увидим продолжение этого противостояния. Весовая категория свыше 63 килограмм. Абсолютный вес именно для данной возрастной группы. Еще два попадания со стороны бойца в синей перчатке. Здесь видим, нокдауна в этом моменте не было. Подскользнулся в этой ситуации Мукашулу Кабатай. И встреча у нас продолжится. Хорошие кроссы проводит Мукашулу Кабатай. Есть еще одно попадание. Ну и на контратаках пытается действовать Болотбек Актан. Ну, пока что неудачно. Снова прижал к канатам своего оппонента Кабатай Мукашулу. Выцеливает. И очень хорошая левая рука. Левша ярко выраженный Мукашулу Кабатай. И здесь видим еще раз двойка действует. Мы видим
идет размен ударами. Ну, точнее, конечно, оказывается, Мукашулу Кабатай. У него руки длиннее, и, видимо, ему удобно действовать на средней или дальней дистанции. Именно с этой дистанции он просто-напросто... Бокс уланат. Üçüncü bölük, üçüncü bölükte сөзсіз қайсы бір тараптың жеңіс аталғандығын көрөбүз. Ең акыркы эпизоддо Мукаш Кабатай сокку өткөрүп алгандыгын да көрдүк. Эми дагы бир мыкты сокку Актан Болотбек уулу тарабынан атаандашына жеткирилди. Үчүнчү раундда Актан Болотбек уулу бир топ жакшы мүнөздө баштагандыгын көрүүдөбүз. Азыр мен үчүнчү раунддун эң акыркы көзөмөлдөрү жана беттеш марасына жетти. Үчүнчү бөлүктө Актан Болотбек уулу Азамат жакшы эрөөл алып барды. Областынын өкүлү. Ал эми Кабатай Мукаш уулу биринчи жана экинчи раундда бир топ мыкты болгон. Азыр калыстар тобу бизге жеңүү үчүн аныктап берет. Кабатай Мукаш уулу же Актан Болотбек уулу деп жок. Андай эмес, калыстардын бир ооздон берген добушу менен көк кийимче мушкер жеңишке жетишти. Биз албетте Кабатай Мукаш уулунун жеңиши менен куттуктайбыз. Много первых и вторых мест, также и из Сокольской области много спортсменов. Вот становится серебряным призером весовой категории свыше 63 килограмм Болотбек уулу Актан из Сокольской области. Ну и победитель в этой весовой категории Мукаш уулу Кабатай из города Бишкек, обладатель первого разряда по боксу. И в будущем пожелаем мы молодым спортсменам, конечно, еще более высоких успехов именно в этом виде спорта. Мукаш уулу Кабатай первое место, и Болотбек уулу Актан у него серебро этих соревнований. Азыр эми чемпиондук наам үчүн болуп жаткан беттеш байкай туралы дагы коргонуудагы эки мушкер тең жай мүнөздөгү беттеш менен эрөөлү баштады. Буга чейинки бокстардан сөзсүз түрдө бул эрөөлдүн айырмачылыгы бар. Эки мушкер тең абдан сапаттуу беттешти алып барууда деп дагы айта алам ишенимдүү түрдө, себеби коргонуудан таамай мыкты жана кубаттуу соккуларды жиберүүдө. Бул сөзсүз түрдө мушкерлердин эл аралык аренага чыгуусунда дагы өзүнүн жакшы салымын берери турган иш. Абдан жакшы. Азамат Рахатбековдун атаандаштарынын оң сол жактарына узаткан соккулары таамай тийди. Түз соккусу дагы атаандашына таамай барган, бирок албетте ал жерде баарына даяр болуп турган Нарген Нурбеков туура бир коргонууну жасоого жетишти. Эми ал чабуулга чыкса болмок, эмнегедир чабуулдан тартындыбы же корктубу, айтор чабуулду баштабай жатып токтоп койгондугун байкап көрө алдык. Атаандаштын түрткөндүгүнө байланыштуу ортодогу калыс өзүнүн эскертүүсүн көк кийимче мушкерге берип өттү. Андан ары боксту көрүүнү уланталы. Рахатбеков Азамат азыр атаандашын рингтин буштугуна такап алып соккуну камап, анан кийин соккуларды узатуунун аракетин көргөн, бирок ал жерде Нарген Нурбеков өтө туура тактика менен коргонуп чыгууга жетишти. Сол колун таштап Азамат Рахатбеков дагы болсо атаандашына кыйын абалдарды жаратууга аракетин көрүүдө. Бул албетте туура тактика. Бирок ал нерсени аягына чейин Рахатбеков сактай алабы деген суроо бар. Жакшы. Дагы бир соккуну Азамат Рахатбеков атаандашына жеткирди. Бирок анын соккусу өтө таамай болду деп деле айта албайм. Эми таамай болгон учурда дагы өтө кубаттуу деп айтыш кыйын. Эми экинчи раундду жыйынтыктап коюш керек. Буга чейин бирдей мүнөздөгү беттешти көрө алдык экинчи бөлүктө дагы. Кимиси эң акыркы көзүрмөмдөрдө көп таамай соккуну жибере турган болсо, ошол боксчу балким экинчи раундду өзүнүн карамагына сактап калышы мүмкүн. Боксчулар бирден сокко алмашты жана эң акыркы раундду корутундулоо
анчалык эле ийгиликтүү болгон жок. Эки мушкер үчүн тең. Стоит, конечно, друг друга. Оставляет очень хорошее впечатление. И видим, начинается у нас третий раунд. Этот раунд, конечно, все решит. Абсолютно равный бой. Вроде бы первым номером работает Азамат Рахатбеков. Ну и также точными ударами в контратаках ему отвечает Арген Нурбеков. И в третьем раунде мы, скорее всего, увидим еще более заметный перевес того или иного бойца. Посмотрим. Снова идет в атаку Азамат Рахатбеков. Работает двойками. Часто меняет он стойку. Вообще тренеры ругают за это боксеров, когда они по ходу боя меняют стойку. Ну, если у тебя работают обе руки одинаково, почему бы и нет? Это, конечно, запутывает своего соперника. Здесь снова идет в атаку Азамат Рахатбеков. Но пока что удары не очень-то и точные у Азамата. Также Арген пытается ему отвечать здесь на контратаке. Здесь подловил оппонента Арген Нурбеков, несколько ударов точных отправил в голову своему оппоненту. И, конечно, за мышление, за ум этих бойцов стоит похвалить. Не зря очень многие люди сравнивают бокс. Все думают, что бокс это просто размен ударами. Ну, многие так думают. На самом деле бокс по мозговому штурму можно сравнить с шахматами. Здесь великолепный правый боковой со стороны Азамата Рахатбекова. Вот видим, к концу третьего раунда он начал активнее идти в атаку и несколько точных ударов он отправил в голову своему сопернику. Аргену Нурбекову нужно, конечно, попытаться перехватить инициативу, если он хочет выиграть этот бой, эту финальную встречу. Здесь два боковых точно оказывается уже у Аргена. Видим, на размен ударами Арген Нурбеков не идет, уходит от своего оппонента. Именно при отходе, при оттяжке он посылает несколько точных ударов по голове своему оппоненту. Бой у нас продолжается, яркий бой. Здесь снова в атаку пошел, удары неточные, какие со стороны Рахата, так и со стороны Аргена. И подустали бойцы, видно, не форсируют события, спокойно контролируют ситуацию, пытаются поймать именно, пытаются найти слабые стороны своего соперника. До конца раунда остается не очень много времени. Посмотрим, как проведут концовку боя эти бойцы. Идет в атаку здесь Арген Нурбеков не успешно, но и видим, здесь подскользнулся Арген Нурбеков. Было попадание небольшое, но и также Арген до падения сумел подловить своего соперника. Опережает он ударами, конечно, Рахата. То есть Азамата Рахатбекова. Здесь сразу боковой, левый очень хороший со стороны Азамата Рахатбекова. Еще раз наблюдаем. И концовка боя. Последние 10 секунд. Посмотрим, какое решение примут судьи, боковые судьи насчет этого яркого противостояния в весовой категории до 52 килограмм. Финальная встреча. Азамат Рахатбеков становится победителем международного турнира, посвященного памяти мастера спорта Советского Союза Керимбекова Джилдызбека. Бронзовый медалист Жаныбеков Экеолан из Казахстана и Басырбек Улук Канат из Нарынского района. Они становятся бронзовыми призерами соревнований. Серебряным призером весовой категории до 52 килограммов становится Арген Нурбеков из города Нарын. Ну и золотые медали соревнования у Азамата Рахатбекова. Великолепный на самом деле боксер. Очень хорошее впечатление он лично для меня оставил. И в будущем, конечно, Азамату мы желаем таких же побед, как и на этих соревнованиях. Спокойно, размеренно он разбирался со своими соперниками. И Арген Нурбеков тот, наверное, спортсмен, который единственный спортсмен, который оказал ему сопротивление, яркое сопротивление именно в финальной встрече. Весовая категория до 56 килограмм. Финальная встреча в красном углу ринга. Казатбей Талантбеков, представитель от Башинского района. Первый разряд у Казатбея. Ну и против него в синем углу Дастанбек Урмонов из Чуйской области, села Аламеддин, кандидат в мастера спорта. И на протяжении 3 раундов мы будем смотреть, какой боксер окажется сильнее. Дастанбек Урмонов, конечно,
великолепный боксер, хорошие победы есть на его счету. Не зря он является кандидатом мастера спорта, призер республиканских соревнований. Очень хорошими габаритами обладают оба спортсмена, Казатби, так и Дастанбек. И будем видеть, мы посмотрим, у кого удары окажутся сильнее и точнее. Здесь великолепную атаку пошел Казатби Талантбеков, достал двумя прямыми ударами своего оппонента. Здесь уже обмен ударами. Дастанбек Ормонов прямыми кроссами несколько раз попал по своему сопернику. И видим, бой у нас продолжается. Небольшая пауза. В бою с экипировкой проблема у Казатбия Талантбекова со шлемом, точнее. И через некоторое время мы увидим продолжение этого яркого противостояния. Весовая категория, напомню, до 56 килограмм. Так, бой у нас продолжается. Видимо, активно снова пошел в атаку Дастанбек Ормонов. Прижал своего оппонента к канатам, но великолепно здесь разобрался в этой ситуации Казатби Талантбеков. Размен ударами. Ну, пока что не очень-то и точно работает как один, так и другой боксер. И видим, очень часто боковыми ударами пользуется Дастанбек Ормонов. Казатби Талантбеков также отвечает ему тем же. Стоит попробовать, наверное, бойцам посылать прямые удары, кроссы. Снова не точно. Ну, удары, конечно, у Дастанбека Ормонова оказываются совсем неточными. Видимо, он все силы вкладывает в свои удары. Хочет, наверное, досрочно завершить этот бой. Неоднократно мы с его стороны здесь в этом турнире видели, есть попадание правым боковым. Но держится молодцом Казатби Талантбеков, продолжает этот бой. Встречает своего оппонента и видим толчок со стороны Дастанбека Ормонова. Но бой у нас продолжается. Устали, конечно, бойцы. Очень часто они вступают в размен ударами. И это, конечно, отражается на их выносливости. Дастанбек Ормонов, видим, не устает атаковать, все время пытается прижать своего оппонента к канатам. Не получается пока что. Ну и удары, конечно, совершенно неточные у Дастанбека Ормонова. Также и Казатби Талантбеков пока что со стороны бойцов точных и таких отчетливых попаданий не видели. Снова идет на размен. Снова здесь боковым правым пытается действовать Дастанбек Ормонов. Но все удары пока что у Дастанбека блокируются. И на этом первый раунд этого боя завершается. Якутияда өткөрүлгөн Азия балдары эл аралык мелдешинин Дастанбек Ормонов коло байгесинин ээси болуп эсептелинет. Өтө таланттуу мушкер, Кыргызстандын ошол кадеттер арасында же болбосо жаш жеткинчектер арасындагы мелдешинин чемпионатынын жеңүүчүсү болуп саналат. Азыр беттештин экинчи раундуна ортоктош болуп баштайлы. Ортодогу калыс боксту токтотту. Биринчи раунд тууралуу азмалак мүнөздөмө берип өтө турган болсок, Дастанбек Ормонов бир аз активдүү кыймыл аракеттери менен ал беттешти алып барды. Жана ошондой эле атаандашына көп кыйын абалдарды жараткандыгын көрө алдык. Эми экинчи раундда Казатби Талантбеков жакшы баштаган, чындыгында бирок акырындап кайрадан эле демилгени Дастанбек Ормонов өз тарабына өткөрүп баштаганына дагы ортоктош болуудабыз. Кармап тарткандыгына байланыштуу дагы бир эскертүү Дастанбек Ормоновго берилди. Эки мушкертең бир аз чарчап чагылып баштагандыгы көрүнөт, бирок 56 кг салмак чембирдигинде жаштар арасында эми чарчоо бул менин оюмча 3 раунд ичинде орун алышы өтө чанда кездеше турган көрүнүш. Эки мушкертең өтө мыкты, андыктан алар тек гана алдыга барууга тийиш. Азыр Казатбийдин дагы коргонуудагы соктулары кыйынчылык жаратууда. Дастанбек Ормоновго андан ары эмне болду? Даун абалына
Казатбек исемli атаандашын кабыл кылды. Казатбек Талантбеков жана андан ары беттеш уланат. Ушундайча азыр экинчи раундту күтүлбөгөн таризде Казатбек Талантбеков өткөрүүдө. Ал эми Дастанбек Ормонов кыйла тажрыйбалуу болсо дагы азыр Казатбекке каршы мыкты абалдарын көрсөтө албай жаткан учуру. Озек эскертүүлөр аябай эле көп болду. Андан кийин Дастанбек Ормоновдун узаткан соккусу атаандашына таамай тийгендигин дагы байкап көрө алдык. Өтө көп эскертүүлөр берилүүдө мушкерлерге. Эми бул сөз түрдө чарчап чалгып калгандыгынан кабар берет. Мушкерлердин өтө кызыктуу жана ачык боксту көрүүдөбүз. Мындай бокс ар качан жакшы бир эрөөлөрдү жалпоозго тартуулайт. Продолжается у нас финальная встреча весовой категории до 56 килограмм. Ормонов Дастанбек в синем углу, кандидат мастера спорта. Ну и Казатбек Талантбеков в красных перчатках, представитель местной школы бокса. Очень яркий бой мы с вами наблюдаем. И пока что рано делать выводов. Ну, Дастанбек Ормонов на правах фаворита действует первым номером, но не сказать бы, что явное преимущество у Дастанбека. И, конечно, стоит похвалить Талантбекова Казатбека, который великолепное противодействие оказывает кандидату в мастера спорта. Это является, конечно, дополнительным стимулом. И если же сегодня Казатбек Талантбеков одержит победу над Дастанбеком Ормоновым, это будет, конечно, очень красиво. Здесь левый прямой оказывается точным у Дастанбека Ормонова. Подловил он своего соперника именно на контратаке. Здесь снова размашисто действует, ну и держит своего оппонента. Здесь кто-то из бойцов. И, конечно, нужно делать брейк в этой ситуации. Так и есть. Мы увидим продолжение боя. Устали бойцы, конечно. И все будет зависеть от выносливости. Великолепное попадание здесь несколько раз по своему оппоненту попал Казатбек Талантбеков. Пошатнулся здесь. Видим Дастанбек Ормонов. Ну и, конечно, на этой ноте стоило бы Казатбеку Талантбекову добить своего соперника. Устали бойцы. И, конечно, покажет выносливость, кто же в этом бою сильнее. Несколько сильных попаданий со стороны Дастанбека Ормонова. И что здесь? Нокдаун. Нет, одно очко снимается со стороны у Дастана Ормонова. Снимается очки именно за то, что он несколько раз придерживал своего оппонента. И видим снова в обнимку двигаются два бойца. Мы видим концовку этого боя. Третий раунд. Яркая концовка. Размен ударами очень размашисто действует Дастанбек Ормонов. Ну и, конечно, Казатбек Талантбеков ему великолепно отвечает. Посмотрим. Снова идет в атаку Дастанбек Ормонов левым прямым и правым боковым. Но эта тактика, конечно, к результатам не приводит. Пытается встречать его Казатбек Талантбеков. Ну и, конечно, у него здесь великолепно левым джебом он встречает оппонента. Пошатнулся в этой ситуации Дастанбек Ормонов. И эту комбинацию, конечно, свой актив может записать Казатбек Талантбеков. Очень умно он здесь действовал. На противоходе здесь поймал своего оппонента. И видим падение двух бойцов. Конечно, это обусловлено усталостью этих молодых ребят. Яркий бой. Еще раз левым джебом здесь встретил. Ну, видим, на этом бой заканчивается. Очень интересно узнать, кто станет победителем. Ну, Дастанбек Ормонов, конечно, владел преимуществом. Ну и Казатбек Талантбеков очень умно двигался. Работал вторым номером. Было несколько ярких отрезков со стороны Казатбека Талантбекова. Несколько
кандидатов в мастера спорта. Ну и видим, Дастанбек Урмонов становится победителем этого противостояния. Сеналиев Саят, кандидат в мастера спорта, занял 3-е место здесь на этих соревнованиях. Норманов Тимур из города Бишкек. В полуфинале он оказался слабее Дастанбека Урмонова. И серебряные медали. Серебряные медали у Урмонова Дастанбека из села Аламиддин. Талантбеков Казатбей становится победителем весовой категории до 56 килограмм. Золотые медали у Талантбекова Казатбея, местный спортсмен. И, конечно, видим, мы слышим великолепную поддержку местных болельщиков. Biz finalдык беттештерди көрүүнү улантабыз. Азыр ринг ортосуна 60 кг салмак чембердигиндеги алтын байгени талашыша турган мушкерлер көтөрүлдү. Аларды тааныштыра турган болсок, кызыл кийимчен Темирбек Карыбек уулу Нарын району жана ага каршы Казакстан Республикасынын Алматы шаарынан келген Нарым Кабдаухит беттеш алып барат. Темирбек Карбек уулу бүгүнкү күндө 2-чи разряддагы спортчу. Ал эми Нарым Кабдаухит спорттун чеберчилигине талапкер. Казакстандык мушкерлер негизинен бул мелдеште өтө жакшы өздөрүн көрсөтүштү. Алардын катарынан Нарым Кабдаухит дагы бар деп айтсам жаңылган болбойм. Ал жарым финалдык беттешинде Александр Афанасьев аттуу Нарын областынын өкүлүн мөөнөтүнөн мурда жеңип алууга жетишкен. Ал эми Темирбек Карбек уулу дагы азамат, анын дагы жарым финалдык беттеши жогорку мүнөздө марасына жеткен. Эми финалдык беттешке ортоктош бололу. Гонг жаңырып, беттеш башталды. Дистанцияны сактоодо казакстандык мушкер көбүрөөк аракетин көрөт. Ал турган иш, анын бою узун экендигин дагы байкоодобуз. Ал эми кыргызстандык кызыл кийимчен Темирбек Карбек уулу эми жакыныраак барып чабуулдарга кирүүгө аракетин көрөт. Алгачкы көзүрмөндөрдө азырынча өзгөчө соккуларды көрө элекпиз. Бирок активдүү кыймыл аракеттери менен Нарым Кабдаухит көзгө көрүнүүдө. Казакстандык мушкер дагы да болсо өзүнүн тактикасын өзгөртпөстөн беттеш өткөрүүдө, өтө коргонууда, так жана сапаттуу беттеш болууда деп айтсак болчу да. Ал эми кыргызстандык мушкер өз учурунда 1-чи номерде беттеш алып барууда, азамат. Өтө сапаттуу эрөөлдү кыргызстандык Темирбек Карбек уулу дагы алып барып жаткандыгын көрүүбүз. Эми ал жабык бокска каршы беттеш алып барууда. Себеби Нарым Кабдаухит көбүрөөк коргонуп жаткандыгын көрүүбүз. Казак мушкери эткен менен ал коргонуудан соккуларды өткөрүүгө Карбек уулу аракетин көрүүдө. 1-чи раунд азыр тең мүнөздө өтүүдө деп баалап койсок болчудай. Эми 2-чи разряддагы Кыргыз Республикасынын боксчусу менен Орусиянын, кечиресиздер, Казакстандын спорт чеберчилигине талапкер мушкеринин алып барган беттеши тең мүнөздө өтүп жаткандыгы бул албетте Темирбек Карбек уулунун мыктылыгынан кабар берет. Себеби Казакстан Республикасы дүйнөлүк бокста өтө бийик болгон команда болуп эсептелинет. Алардын рейтинги жагынан алгачкы 5 команданын катарына кирерин дагы маалымат иретинде сиздерге айтып өтсөк жарашчуда. Ал ортодо дагы бир мыкты чабуулду кызыл кийимчен Темирбек Карбек уулу жасаган, бирок ортодогу калыс башын жерге салгандыгына байланыштуу ооз эки эскертүүнү кызыл кийимчен мушкерге бергендигин байкай алдык. Жабык боксту өткөрүш керек демек Темирбек Карбек уулу дагы, себеби ага каршы бою узун. Ошол учурда кыйла мыкты түз соккуларды узата алган каршылаш беттеш өткөрүүдө. Азыр мына чабуул башталды. Ушул чабуулду марасына чейин жеткириши керек эле. Мыкты бир соккуну жиберүүгө жетише алды. Бул да болсо Темирбек Карбек уулуну
жакшы упай алып келип береринен эч кандай күмөтүбүз жок. Биринчи раунд марасына жетти. Жалпылап алып караганда бирдей мүнөздөгү бокс орун алды, бирок Темирбек Карыбек уулу биринчи номерде иштеп, Нарым Кабдаухитке кыйын абалдарды жараткандыгын байкай алдык. Продолжается у нас финальная встреча в весовой категории до 60 килограмм. В красном углу ринга Карыбек уулу Темирбек, представитель Нарынского района. Ну и против него в синем углу Кабдаухит Нарым из Казахстана, кандидат в мастера спорта. По итогам первого раунда номером работал Карым, то есть Нарым Кабдаухит. Ну и хорошие атаки также проводил Темирбек Карыбек уулу. Здесь размен ударами. Видим, снова в атаку пошел Темирбек. Но все контролирует в этой ситуации Нарым Кабдаухит. Видим, повыше будет, чем свой оппонент казахстанский боец. Также и руки у него длиннее. Ну и, конечно, на дальней дистанции двойками очень часто работает Нарым Кабдаухит. Темирбеку очень трудно сокращать дистанцию, но это у него получается. Видим, в некоторых моментах пропускает удары своего оппонента, конечно, Нарым Кабдаухит. Посмотрим. Второй раунд всего лишь, и здесь пока что ясного ничего. Нет, яркий бой, нету такой пассивности со стороны бойцов. Очень ярко они вступают именно в размен ударами. И боковыми пытаются, короткими боковыми пытается действовать боец из Нарынского района. И встреча у нас продолжается. Снова идет в атаку Нарым Кабдаухит. Ну а Темирбек Карыбек уулу действует вторым номером именно на контратаках. Здесь размен ударами с левой боковой. Оказывается точно. Еще раз здесь встречает своего оппонента левым боковым. Темирбек Карыбек уулу. Удар оказывается точным, но бой у нас продолжается. Вот, еще один боковой справа попадает по своему оппоненту Темирбек Карыбек уулу. Ну, вот эти боковые удары, конечно, очень хорошие, но снова пошел в атаку Нарым Кабдаухит. И прямой правым кроссом он очень сильно попал по голове Карыбека Темирбека уулу. Очень хороший размен ударами здесь во втором раунде мы наблюдаем, но устное предупреждение получает Нарым Кабдаухит за опасное ведение боя головой. Еще одно устное предупреждение. Ну, если еще одно будет такое предупреждение, то увидим мы снятие очков со стороны казахстанского бойца. Здесь великолепный размен. Удары оказываются неточными, как у Нарыма, так и у Темирбека. И бой у нас продолжается. Подустали бойцы, конечно. Но здесь великолепная двойка со стороны Нарыма Кабдаухита. И, видим, он здесь поймал своего оппонента возле канатов. Было пару попаданий именно прямыми ударами. Вот еще одна правая, очень сильная со стороны Нарыма Кабдаухита. Правый боковой, оказывается точным. Ну и здесь видим мы элементы борьбы. На этом второй раунд яркого боя между Карыбек уулу Темирбеком и Кабдаухитом Нарымом заканчивается. Весовая категория до 60 килограмм. Финальная встреча международного турнира, посвященный памяти мастера спорта Советского Союза Керимбекова Джилдызбека. 60 килограмм салмак чемберлигиндеги финалдык беттеш уланат. Темирбек Карыбек уулу Нарым Кабдаухиттин ортосундагы эрөл. Азыр 2 раунд артта калган учур. Биринчи бөлүктө кызыл кийимче мушкер мыкты болгондугу менен экинчи раундда анын атаандашы бир топ мыкты болгондугун байкай алдык. Ал эми үчүнчү бөлүк кандай тейде уланаарын байкай туралы. Эч кандай деле өзгөчө кооптуу соккулар орун алган жок. Акыркы эпизод тууралуу айтып өтсөк, жерде болгону мына. Ой. Нокдаун абалын Нарым Кабдаухит жарата алды. Нарым Кабдаухит өтө акылдуулук менен беттеш өткөрүүдө. Ал эми Темирбек Карыбек уулу эмне кылууда өзү дагы түшүнбөй калган сыяктуу. Себеби тек гана алдыга барууда, башын жерге салып. Бул эми эч кандай тактикалык жүрүш болуп эсептелинбейт. Комбинация сөзсүз ар бир спортто, ар бир бокс болобу же башка спорттун түрүндө болобу орун алууга тийиш. Эгерде комбинациялык
боксты эч ким тартуулабай турган болсо, ал жеңилүү ызасын тартат. Бул деген Боксер красного ринга получает предупреждение за опасность. белгилүү нерсе. Эми азыр 3-чү раунд куландуу түрдө ортоктош бололу. Нарым Кабдаухит барган сайын өзүнүн жакшы жагын көрсөтүү менен алдыга барууда. Азамат эң акыркы учурларда гана Темирбек Карыбек уулу соккуларды жиберүүгө жетишкендигин көрө алдык. Ал да бирок жетишсиз. Андан кийин дагы активдүү соккуларга Темирбек Карыбек уулу барышы абзел. Бары уланат. Жана кызыл кийимче мушкердин бир аз чарчап чалыга баштагандыгын байкадык, бирок чарчап чалыгуу менен маселени чечүү бул албетте боло турган нерсе эмес. Ай, дагы бир мыкты соккуну өткөрүп алууга кызыл кийимчен Темирбек Карыбек уулу мажбур болууда. Ооба, ал бокс менен көп машыккан эмес, болгон учурда дагы чындыгында кыргыз боксу, кыргыздын айылындагы бокс менен Казакстандын боксу албетте айырмаланып турат. Физикалык жагынан жакшы даярдыкта болгондо Темирбек Карыбек уулу балким жеңишке жетишмек. Беттеш марасына жетти. Араң гана Темирбек Карыбек уулу беттешти соңуна чейин жеткирүүгө аракетин көрдү. Менин оюмча ишенимдүү түрдө казакстандык Нарым Кабдаухит жеңишке жетишкенде. Победу в этом бою видела сопряжение судья держал Кабдаухит Нарым Казахстан. Калыстардын бир ооздон берген добушу менен Нарым Кабдаухит жеңишке жетишти. Биз казакстандык спортчуну жеңиш менен куттуктайбыз. Весовая категория до 60 килограмм. Видим, бойцы направляются к пьедесталу. И, конечно, в будущем хотелось бы, чтобы эти ребята повторили тот же путь, который был здесь. И приглашают к награждению тренеров из соседней страны, из Казахстана. Вот как раз таки они будут награждать этих ребят. Весовая категория до 60 килограмм. Валиев Баяман из Бишкека становится бронзовым призером соревнований, с чем мы его и поздравляем. Очень хороший вес, на самом деле. Очень много было спортсменов именно в данной весовой категории. И также очень яркая борьба была за призовые места. Норманов Тимур также становится, Афанасьев Александр становится бронзовым призером. Карыбек уулу Темирбек взял серебро. В финальной встрече мы увидели великолепную встречу между Карыбеком и Нарымом. Ну и здесь небольшая заминка с именами. Кабдаухит Нарым, победитель весовой категории до 60 килограмм, кандидат мастера спорта, великолепный на самом деле боец. И в будущем также мы молодому боксеру желаем очень больших успехов. Финальная встреча в следующей весовой категории до 64 килограмм. В красном углу ринга Нурсултан Серик из Казахстана, кандидат мастера спорта. Ну и против него в синем углу Рустам уулу, также представитель местной школы бокса от Башинской. Ну и также он является кандидатом мастера спорта. И в этой весовой категории, я уверен, мы увидим очень яркое противостояние. Рустам оставил очень хорошее впечатление своим ведением боя. Также и Нурсултан Серик является ярко выраженным панчером, очень рьяно выступает в противостоянии. И неоднократно досрочно он завершал свои поединки. В этом бою мы увидим двух самых ярких представителей на этом турнире в этой весовой категории до 64 килограмм. Ну, поговорить там, вроде бойцы друг от друга не отличаются, очень длинные руки, также и высокий рост у обоих бойцов. И видим, не ярко, не активно начинает бой, присматриваются друг к другу, ищут слабые стороны, есть небольшой обмен ударами, двойками зачастую пытается работать Рустам.
Мы видим, что Нурсултан Серик выжидает своего оппонента, ждет ошибки. Если же Рустам Урысбекулу допустит ошибку, я уверен, что Нурсултан Серик его на этом поймает. Великолепное здесь действие со стороны Рустама Урысбекулу. Тройка. Очень хорошая именно в оттяжке он работает. Просьба вернуть за вознаграждение. В центре ринга идет бой. Пока нет ни одного бойца преимущества. Здесь обмен правыми боковыми. Тактично действует в этой ситуации казахстанский наш боец. Удар по корпусу. Двойка часто работает Рустам Урысбек. Урысбекулу Рустам. Извиняюсь. И здесь хороший правый со стороны Рустама. И видим, здесь в очень незавидном положении оказался Серик Нурсултан. И нокдаун в этой ситуации. Великолепное действие со стороны Рустама Урысбекулу. Слышим восторженные возгласы местных болельщиков, любимец местной публики. Представитель боксерской школы Атбашинского района. Снова идет в атаку Рустам Урысбекулу. Застал врасплох своего оппонента, кандидата в мастера спорта, оба спортсмена. Еще несколько попаданий. И видим еще один нокдаун. Фиксирует рефери встречи. Урысбекулу Рустам, конечно, выступает великолепно прямыми кроссами. Он часто работает. И, может быть, даже мы увидим и досрочное завершение этого противостояния. Выцеливает своего оппонента. Боковые удары, кроссы. Правым ударом здесь снова попадает свой оппонент Рустам Урысбекулу. Оттеснил ему Серика к сетке. Еще добивание. Боковые удары. Еще один нокдаун. Третий нокдаун в первом раунде мы наблюдаем. Урысбекулу Рустам, конечно, проводит очень хороший бой. Нурсултан Серик, конечно, также должен пытаться делать. Ну и бой на этом завершается. Техническим нокаутом одерживает победу в этом бою Рустам Урысбек из Атбаши. Весовая категория до 64 килограмм. Но ошентип 64 килограмм салмак чембердигиндеги беттеш мөөнөтүнөн мурда жыйынтыкталды. Азыр Рустам Урысбек уулу жеңишке жетишкендигин көрдүк. Белгилөөчү керек дал ушул СССРдин спорт шебери Жылдызбек Керимбековдун шакирттери болуп эсептелинет. Эң акыркы шакирттеринин бири Рустам Урысбек уулу экендигин дагы айтып өтөлү. Андан сырткары Жылдызбек Керимбеков машыктырган белгилүү мушкерлердин саны көп. Алардын бири Нургазы Бекенов, ошондой эле улуттук курама командабыздын өкүлү Кыргыз Республикасынын спорт шебери Эркин Болотбек уулу дагы бар. Эркин Болотбек уулу дүйнө чемпионатында, эсиңиздерде болсо, Азия чемпионатында, ошондой эле Азия оюндарында Кыргызстандын намысын коргоп келген жайы бар. 1999-2000 жылы төрөлгөн жаш спортчулардын ортосундагы болгон беттештерде ийгиликтүү аталган спортчулар азыр секүүсүнө жакындап келди. Аларды тааныштыра турган болсок, ага чейин бизге сыйлык тапшыруучу команданы да чакырууда. 3-чү орунду ээлегендиги үчүн Акжолтой Көбөгөнов секүүсүнө көтөрүлүп кол обаге менен сыйланууда. Ысык Көл областы жана ошондой эле Азамат Жаныбек уулу Кочкор районунун өкүлү. Ал жарым финалда Рустам Урысбек уулу аттуу спортчуга жеңилип калган. Экинчи орунду Казакстан Республикасынын өкүлү Нурсултан Серик утууда. Спорттун чеберчилигине талапкер ал спортчу. Ал эми 64 килограмм салмак чембердигинде жеңүүчү аталган Рустам Урысбек уулу Атбашы району Жылдызбек Керимбековдун эң акыркы шакирттери деп айтсак дагы жаңылган болбойбуз. Мына өзүнүн машыктыруучусунун урматына, жаркын элесине арналган эл аралык мелдеште ийгилик жаратып, жалпы Атбашы элин кубандырып турган учуру. Ал эми биз жүрүп отуруп эми бул эл аралык мелдештин эң акыркы беттешине келип жеттик. 69 килограмм салмак чембердигиндеги эрөөл жаштар арасындагы беттеш азыр ринг ортосуна
Кызыл кийим менен Мухаммедали Канатбек уулу атбашы жанага каршы дагы бир атбашы районунун өкүлү Сайырбек уулу Калыс чыкты. Калыс бүгүнкү күндө спорттун чеберчилигине талапкер, ал эми Мухаммедали Канатбеков биринчи разряддагы боксчу болуп эсептелинет. Буга чейинки беттештеринде эки мушкер тең өтө татыктуу жана мыкты беттешти көрсөткөн жайы бар. Азыр эми финалга ортоктош болуп туралы, кайсы спортчу жакшы бир татыктуу эрөөлдү көрсөтөр экен. Сапаттуу эки мушкердин тең койгон тактикалык жүрүшү, колдору узун кызыл кийимчен Мухаммедали Канатбек уулу буга чейинки эки беттешинде тең нокаут менен жеңишке жетишкен жайы бар. Ал эми Калыс Сайырбек уулу жарым финалдык беттешин өткөргөн эмес. Жок, жарым финалда ал Ибрагим Козубаев аттуу кара суу айылынан келген мушкерди жеңип алган. Абдан жакшы. Эки мыкты сокку Мухаммедали Канатбек уулу тарабынан атаандашына жеткирилди. Биринчи раундда кызыл мейлече мушкер бир топ активдүү болууда. Анын узаткан соккулары атаандашына кыйын абалды жаратып жаткандыгын дагы көрүүдөбүз. Ой, жакшы. Эки мушкер тең бири-бирине соккуларды өткөрүүгө жетишти. Андан кийин Мухаммедали Керимбеков, Мухаммедали Канатбек уулу тактап айтсак, тамай аракеттер менен уландуу түрдө атаандашына кыйын абалды жаратуу менен алек болууда. Эми анын атаандашы Калыс Сайырбек уулу жөн жеринен Кыргыз Республикасынын спорттун чеберчилигине талапкер болгон эмес. Орусияда өткөрүлгөн эл аралык мелдеште Калыс Сайырбек уулу Кыргызстандын атынан барып, желегибизди желбиретип биринчи орунду алып келген жайы бар. Бул да болсо эл аралык мелдеш, андыктан бул жерде дагы ийгиликке жетише турган болсо мушкерлер үчүн жакшы стимул болуп берери турган иш. Ал эми бокстун өзүнө кайтып келе турган болсок, толук демилгени колго алган Мухаммедали Канатбек уулу дагы да болсо жакшы чабуулду улантып барууда. Ой, жакшы. Азыр сол тараптан Мухаммедалинин токтотуусу атаандашы Калыска таамай тийгендигин дагы көрүп алдык. Андан кийин чабуул кайрадан эле кызыл кийимчен мушкердин орундатуусунда эми байкай туралы, балким анын атаандашы Калыс дагы өз сөзүн айтып коюшу толук ыктымал. Себеби Калыстын дагы бокс жаатындагы ийгиликтери көп экендигин белгилеп өттүк. Биринчи раунд акырындап марасына жакындап барууда. Ал ортодо толугу менен демилгени колго алган Мухаммедали Канатбек уулу кайсы бир деңгээлде биринчи раунд өз карамагына жазгандай тургал турууда. Бирок Калыс Сайырбек уулу дагы азамат. Анын дагы эч кайда артка чегинбестен алдыга барып узаткан соккулары мыкты болгондугун байкай алдык. Ну, видим мы досрочное завершение боя. Сайырбек уулу Калыс получил травму руки, как нам стало известно. Ну и победителем в этом бою становится Мухаммед Али Канатбек уулу. И с чем мы его и поздравляем. Великолепное выступление Канатбек уулу Мухаммед Али, который и досрочно до этого завершал свои поединки. Ну и Сайырбек уулу Калысу мы пожелаем удачи. Кандидат в мастера спорта, очень талантливый боец. И в будущем мы надеемся его увидеть на международных соревнованиях. Это касается и Мухаммеда Али Канатбека уулу. Азыр жаштар арасында бул Жылдызбек Керимбековдун жаркын элесине арналган эл аралык мелдеште 69 килограмм салмак чембирдигинде ийгилик жараткан спортчулар секи үстүнө көтөрүлүүгө чакырылды. Медалдарды тапшыруучу инсандарды дагы чакырып алгандыгын көрүүдөбүз. Үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн Ибрагим Амоев, Казакстан Республикасынын өкүлү, коло байге менен сыйланууда Алматы шаары. Ошондой эле Ибрагим Козубаев Атбашы району
Кара Суу айылынын өкүлү биринчи разряддагы спортчу. Экинчи орунду Калыс Сайырбек уулу ээледи. Баш Каяңды айылы, Ат башы району. Учурда спорттун чеберчилигине талапкер. Ал эми биринчи орунду Мухаммед Али Канатбек уулу ээлөдө. Ат башы айылы. Аны сыйлап жаткан Канатбек мырза мына ошол Мухаммед Алинин атасы жана ошондой эле башкы машыктыруучусу. Биз албетте жеңүүчү аталган бардык спортчуларды жеңиштери менен куттуктайбыз. Ал эми урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, ушинтип 4 күнгө созулган Ат башы жергесиндеги СССРдин спорт чебери, Кыргыз Республикасынын 10 жолку чемпиону, белгилүү кыргызстандык мушкер Жылдызбек Керимбековдун жаркын элесине арналган 1999-2004 жылкы спортчулардын ортосунда болгон эл аралык мелдеш марасына жакындап барууда. Мелдештин мыкты боксчусу намын Рысбек уулу Рустам Ат башы районунун өкүлү алууда. Албетте биз бул спортчуну жеңиш менен куттуктайбыз. Казакстан өлкөсүнүн өкүлү эрктүүлүгү үчүн деген наамга татып, атайын сыйлык менен сыйланууда. Биз албетте бейбарыстын беттештерин көрдүк. Өзүнүн эрктүүлүгүн аягына чейин көрсөткөндүгүн дагы байкай алдык. Мыкты техниканы көрсөткөн Нарым Кабдаухит, Казакстан Республикасынын спортчусу, азыр мелдештин мыкты боксчусу наамы менен сыйланууда. Ушундай грамота менен мыкты судья номинациясында Сыдыгалиев Алымбек. Ушундай эле грамота менен Ал эми мелдеште мыкты мушкерлерди жетектеп келген мыкты машыктыруучу номинациясы менен Алмаз Өмүралиев сыйланууда. Бишкек командасынын башкы машыктыруучусу. Азыр мыкты мушкерлерди бул мелдешке даярдап келип, мыкты машыктыруучу наамына ээ болгон Ниязалиев Жылдызбек жана Беккожоев Канатбек мырзалар сыйланышууда. Беккожоев Канаттын уулу, Мухаммед Али Канатбек уулу чемпион болгондугун дагы көргөнбүз. Мына ошентип белгилүү кыргыз мушкери Жылдызбек Керимбековдун жаркын элесине арналган эл аралык мелдеш марасына жетти. Артта калган 4 күн бою кызматыңыздарда мен Нурсултан Турузбеков, кесиптешим Актилек Жанчиев, ошондой эле башкы режиссер Абел Жусуакунов жана оператор Эдил Шерматов жана айдоочу Турат Керимбековдор кызматыңыздарда болду. Кайрадан кезишкенче аман болуңуздар. КТРК спорт телеканалынан алыстабаңыздар.